Майрамын қызы шұлжада оқып, эклетикаға чоң рахмат жаңызымды майрамы менен кыргызым. Чоң рахмат жаңызылар менен. Рахмат. Атың ким? Айшыгүл. Бүгүн ким болуп келдиң? Ким? Хюрем. Хюрем? Мен қаш. Тілек. Волк болуп келдиңби бүгүн? Ай, молодец. Бүгүн ким болуп келдиң? Мен Бэтмен бол. Бэтмен. Кана шапкаң? Мамасы да Бэтмендин мамасы мына. Сен кимсиң? Я пират. Пират. Да, как тебя зовут, пират? Диас. Ой, Диас пират, да, у нас сегодня? Это у нас кто? Снеговик. Снеговик? Какой красивый снеговик, да? Как зовут? Все.